Так, камера, бир, эки, үч. Ассалам алейкум, туугандар, салам алейкум, эжекелерим, салам алейкум, братандар, баардыгыңарга. Мени эжекелер дагы көп көрөт экен, комментарияны окуп атам. Туугандар, баардыгыңарды бүгүн мына айт майрамы, баардыгыңарды айт майрамы менен куттуктайм. Бүгүн ошондой решение кылдым, жигиттер. Эртең менен туруп эле, азыр Сузакта турам, жигиттер, Сузак трассада, Жалал Абад Сузак трассасында. Жалал Абадка кетип атам. Көп сураптыр: «Жалал Абадты тартып бер, Шаха, Жалал Абадты тартып бер, Жалал Абадты тарт», — дегендер өтө көп болуптур. Ошого, жигиттер, азыр Сузактан Жалал Абадка айдайбыз. База Коргондон, билесиңер, Жалал Абадка жарым сааттык жол. База Коргондон келип атам. Ушул жерде бир жыл алдын видео тарткам. Мына арадан дагы бир жыл өттү, туугандар. Мына ушу бир жылдан кийин дагы ушул жерде видео тартып атам, өзүмдүн мекенимде, өзүмдүн айылымда, өзүмдүн талаамда дегендей. Мына карагыла, туугандар, мына айылда, талаада дейби, туугандар. Так, жигиттер, туугандар, эжекелер, силерге айтып өтүп кетейин. Бүгүн айт майрамыга бир элди дубасын алайын дедим. Кандай? Азыр Жалал Абадка барып, Яндекс Таксиге чыгабыз. Канча заказ кылам, беш заказ кыламбы, 10 заказ кыламбы, ар бир заказды бесплатный кылам. Элди дубасын алып, заказдарды бесплатный ташыйбыз, туугандар. Бүгүн бир жылда бир жолу келет, ошого бир тартып, соопко иштеп, эртең Москвага кетип калсак дагы, мындай качан тартабыз? Ошого элди кызматында болуп, ушундай сүйлөм десем, сөздөрдү көп, туугандар. Баардыгыңарга, өзбек бир туугандар, кыргыз бир туугандар, баарыңарды айт майрамы менен куттуктайм дагы бир жолу. Азыр ушул по пути эле видео тартып кетип атам. Барып, азыр Жалал Абадка барабыз, бесплатный ташыйбыз клиенттерди. Акча вообще бир сом албайбыз, жигиттер, только дуа кылып коет, болду. Көбү сураган Жалал Абадты тартып бер деп. Ошого бир жолу Жалал Абадка келдим, туугандар. Жалал Абадты тартып, бир жолу соопко иштеп, Жалал Абадты көрсөтүп силерге. Жалал Абадты сагынгандар Россияда көп болсо керек. Мени Россиядан көбү көрөт, туугандар. Камера не то болуп калыптыр. Россиядан көбү көрөт мени. Ошого силерге бир Кыргызстанда атмосфераны тартып берейин, Жалал Абадты тартып берейин, туугандар. Лайктардан басып, ушул видеого, каналга катталып, оюңуздарды комментарий жазып коюңуздар, туугандар. Ушундай азыр кылыч болуп кийинип алгам өзүмчө. Өзү таксимин дагы сулуу болуп кийинип алгам, туугандар. А так атмосфера бүгүн Жалал Абадта сонун болуп атат, ысык болуп атат, адамдар талаада иштеп атат, сонун. Тайчакты кайсы машина? Мына ушул машинада иштейбиз, туугандар. Дэу Матиз 2014. Буну келгенде, жакында келдим, 20 күн болуп калды келгеним. 20 күн алдын ушул Матизди алдым 200 миңге. Акчасын көп сураптыр, канчага алдың, канчага алдың дегендерге, 200 миңге алдым, дагы кичине расходдор кылдым, туугандар. Ушундай азыр ушул машинада чыгып, силер менен Яндекс Такси иштейбиз, туугандар. Ушундай, көп сүйлөбөйүн, жумушту баштайлы, кет. Анан, туугандар, бул видеоду неге бесплатный ташып атам? Спонсор кылган Таксопарк Эксперт Парк бар. Таксопарк Эксперт Паркка айтып, давай ушундай видео тартайын, спонсор болосуңбу десем, жок дебей, хорошо деп, мага ушул видеоду спонсор кылды, туугандар. Таксопарк Экспертке рахмат чоң. Не только өзүнүн чөнтөгүн ойлойт, мына элди ойлоп, кичине соопчулугу иштеп калды. Туугандар, силерге айтып өтүп кетейин: если Россиянын ичинде, Россия эмес, Кыргызстандын ичинде, любой шаар, кайсыл жерде Кыргызстанда Яндекс Такси болсо, таксиде иштегиңиз келсе, машинаңыз Матиз болсо, Нексия болсо, айырмасы жок, таксиде иштесеңиз, ушул таксопаркка кошулуп иштеңиздер, туугандар. Өзүм деле ушул таксопаркта иштеп атам Жалал Абадта. Таксопаркты условиясын айтайын, туугандар. Ар бир заказдан 4 сом алат, болбосом күнүнө 55 сомдон, болбосом 2%. Аны өзүңөр выбирать этиңиздер: 4 сом, либо 55 сом, либо 2%. Таксопаркка чоң рахмат, ушунчалык мына кичине дагы спонсор кылып койду ушул видеого. Комментарий жазып койгула, туугандар. Таксопарк Эксперт Сила деп жазып койгулачы, кичине настроение сы көтөрүлүп, кийинки видео, башка видео, бир кайрымдуу жардам или жакшы видеолор тартып калсак, спонсор кылат, туугандар. Ошондой таксиде иштегиңиздер келсе, ушул таксопаркка WhatsAppтан жазып, ушул таксопаркка уланып иштесеңиздер болот. Айырмасы жок, Кыргызстандын любой жеринде 2%, либо 4 сом, либо 55 сом иштеп, вывод ду любой время чечип аласыңар. Россияда иштеп аткан болсоңор деле жаза бергиле, туугандар, Россияда 2% менен улап берет. Ушундай, биз кеттик. Кыргыз элин байыртан, кылымдарды карыткан, ак калпактуу элимди колдоп жүрөт жараткан. Жылдыз сымал асманда жанып турат жан элим, өркүндөй бер, өсө бер, келечеги зор элим. Кылымдардан кылымга Кыргыз улу сакталган. Элим аман болсун деп Тилегеним Кудайдан, керек болсо жанымды алгын мейли, Теңирим, бирок сакта тынчтыгын, бейпил кыргыз элимди. Суранарым тынчтыгын, сакта кыргыз элимди. Мейман келсе, дастархон жайып турат бай элим, акымыздын акмаңын сунуп турат жан элим. Душман келсе майтарган, жигиттер бар кайтарган, бүркүт сымал асманда мекен элин сактаган. Аталган бака. Так, туугандар, Жалал Абадка келип калдык. Мына Яндекс Такси. Бул жерде билбейм канча, 120 дейт го. Ошондо ар бир заказ 120 сом болобу, а минималка? Бисмилла деп туруп жумушту баштайбыз, линияга чыгабыз. Ушул жерге келип, аркага, Жалал Абад аркасына келип видео тартпасам болбойт го дейм, туугандар. Мына ким кими заказы мага биринчи түшсө, ошол маза кылат дейби. Мына биринчи заказ күтөбүз эми, туугандар, жумушту баштайбыз насип кылса. Аркада турсам, туугандар, заказ бербей атат. Кичине ичкериге кирейинчи. Эмнелерде мына мынантип сатат экен да. Мына карасаңыздар, о, мына биринчи заказ плюс 40 менен болуп атат. Заказды алабыз, кудай кааласа. Биринчи заказды алып, сооп иштейбиз, а, туугандар. Биринчи заказды алдык. А так Жалал Абадтын жолдору, мына карагыла, мына жолу, трассасы мындай тегиз болуп, аккуратный, скромный, өтө четкий болуп калыптыр, туугандар. Заказ алдык, 3 километрден берип койду го, 7 минут дейт. Бизге боло берет. Мына жаман ысык болуп атат Жалал Абадта. Эй, бала, чала бербе мага, мен сага окшогон бекерчи эмесмин, эй. Кайсыл жерге же туура жүрө берейинби? Мен ого сага окшогон бекерчи эмесмин, чалба мага. Отуруп алып, о, чала берет экенсиң, Европа, Европа деп эле бир кетесиң. Барбайм сенин үйүңө, эми рахмат чоң. Башка бирөөнү таба бер, чалба. Адам жүрөгүм чыгып эле. Жүз жол чалат керек, яңы кирбашмын деп эле. Меникине келип бекер жашап дейт, рахмат дедим, эй. Мен сизди кайта көрбөйм, мен базар коргонго кетем. Кетем, базар коргонго барам мен деле. Базар коргондо тез тез болуп турам мен дагы. Акча бербей кое бериң десем, өзүңүз берип атасыз. Берем ал, бербей койбойм мен. 100 сом бекен? 100 сом, мен ыраазымын. Мен. Мен да сизге ыраазымын. Рахмат. Базар Кургунго барып, туруп алып келем да Базар Кургунду. Майли же. Майли. Болуптур. Жигиттер, бул жагы кино болуп кетти го, кино. Эмне болду дебейсиңерби? Мына заказ, мына карагыла. Заказ 113 сом болду. Мына күндө көрүнбөй атат. Мына 113 сом Жалал Абадта. Клиент айтат, мен клиентке айттым, мына бүгүн эксан, бүгүн бесплатный клиент ташып атам десем, мен түшүп калам анда дейт. Кино болуп кетти бул жагы. Мен түшүп калам дейт. Неге десем, мага бесплатный, мен кетпейм дейт. Мына заказ берип атат плюс 10 менен. Мен кетпейм дейт. И десем, бесплатный кетпейм, акча берем дейт. Анда мейли, түшүрүп, жарым жолдо түшүрүп таштабайм го. 120 сом болду эле, короче, 100 сом бердим, 100 сом алдым эми, болбосом жарым жолдо түшүп калам деп. Бир кызыктуу эже экен, вообще түшүнбөдүм. Түшүп калам дейт, жолдо бир телефон менен сүйлөшүп, урушабы бирөө менен. Вообще кино болуп кетти го бул жагы, жигиттер. Мындай адам биринчи жолу чыкты мага. Бесплатный десем, кетип калбайбы? Сооп болот эже, бесплатный эле ташып атам десем, жок дейт, сооп болбойт дейт. Каякта сооп болбойт? Сооп болот го. Бесплатный ташып койсоң, мына жакшы эмеспи? Эмне кылайлы, ушундай адамдар дагы бар да, туугандар. Ар бир адам өзүнчө бир характери бар. Кеттик экинчи заказга. Мына экинчи заказга кетип атам. Базарды ичиби ошол жер, базарда мына. Жалал Абадты көрбөгөндөр, Жалал Абадты сагынгандар мына көрүп алгыла, туугандар. Айдагылайбы? Жалал Абад базарындамын, туугандар. Заказга кетип атам. Спросили, как виза, разберется анализ, экспертиза. Атака на асфальте. Мына Жалал Абадтыктар вообще болуп кетипсиңер, силер. Акчаны каяктан алып атасыңар? Айткылачы. Простой машина көрбөйсүң Жалал Абадта. Lexus, Мерс, Тико, Матиз жок го Жалал Абадта. Силер акчаны каяктан алып атасыңар? Китайский машиналар көбөйүп кетиптир. Вообще мен түшүнбөйм бул адамдарга. Акчаны каяктан алып атасыңар, Жалал Абадта жазып койгулачы. Кана биздин клиент эми каяктан чыгат? Биздин клиент каяктан чыгат? Ол жаш балдары менен экен. Ушулар окшойт. So'rashmaysizlarmi? Alaykum assalom. Yo'q, pul bugun hayitliga, sizlarga bayramga. Бесплатный bugun. Мороженое алып olasizlar. Мына, туугандар. Эки жаш кызды алып келдим. Канча? 74 сом болду эле. Дагы бир заказ бериптир. Заказды акча. Мына эки. Акчасын албадык, туугандар. Рахмат, рахмат деп. Канча? Короче, рахмат, рахмат деп. Тага рахмат дейт. Мороженое алып жеп алат туугандар. Не ал 70 сом. Акча келет, кетет. Акча келет, кетет, туугандар. Ошентип саап иштеп калай. Мына карагыла, эмне жерди карагыла сонун. Мына Кыргызстан. Мынаны карагыла, туугандар. Ушулду Кыргызстан десе болот. Карагыла. Өтө сонун. Мына Кыргызстанда ушундай майрам болот да. Өтө сонун да, туугандар. Үчүнчү заказга кетип атам. Алейкум. Биринчи заказ ни туда ни сюда болуп калды. Акча керек эмес десем, өзү берем дейт. Кино болуп кетти. А так биринчи заказ серьезный эле. Экинчи заказ мына, кудай кааласа, эки жаш кызды алып келип согуп иштедик. Азыр үчүнчү заказ кандай клиент чыгат, билбейм. Ал дагы чыгып алыптыр, акча керек, берем деп туруп алса. Дай мне насладиться, все улыбки почему. Добро пожаловать. Не забудьте пристегнуть ремни безопасности. Майли, ука, ийгилик. Айт. Ана, туугандар, кудай кааласа, бир баланы дагы алып келдик. Соопко рахмат, рахмат дейт. 83 сом болуптур. Дагы бир заказ берди эле. Так, кайсыл жерде жүрөт экенбиз? Обратно экен. Жок, бүгүн, эже, соопко иштеп атам. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Майли, эже. Бүгүн умрага кетип аткан. О, рахмат, эже. Дуа кылып койсок. Эже, таксилерге дуа кылып коеюн, таксилер. Болуптур. Ай, жигиттер, ушундай мына. Ушинтип сабакка да иштеп тургула анча мынча. Ичинде мына. Как раз бүгүн не дейт? Умрага кетип атат экен, умрага. Апасы чыгып, не акча берейинби деп өзү айтып калды эле. Бүгүн соокко. Мына, кудай кааласа, умрага кетип калса, таксисттерге дуа кылып коет бүгүн. Баардык таксисттерге. Сонун болду, туугандар. Лайктан басып койгула силер үчүн. Кудай кааласа. Кеттик, кийинки заказга барайлы. Жок, акча керек эмес, бүгүн айт майрам. Мороженое алып келесиң. Болду. Рахмат, майрам. Мына, туугандар. Дагы бир клиентти баласына мороженое алып берет. 100 сом болуптур. Дагы бир заказ берди эле. Ушундай. Мына, кудай кааласа, 3 адамды дуасын алдык мына. Кеттик, дагы бир заказ берди эле. Мына разворот кылабызбы? Адамдарды карагыла, туугандар. Адамдарды карагыла, баардыгы ойноп жүрөт, э. Мына паркта. Машина, пробка. Мына карагыла. Аяштар жүрөт. Сулуу болуп алып. Биз клиентке келип калдык, туугандар. На местан басабыз. Мына жерде. Ого, толпа болду. Не тойго кетип атасыңарбы? Ого! Э, той болуп кетти го бул жагы. Э. Так, туугандар. Клиенттерди алып келдим, карагыла. Алты адамды алып келдим, э. Алты эмес, жети адамды. 93 сом болду. Акча албадык, жаш балдар экен. Ох, ысык болуп кетти, жигиттер, вообще. Фух. Жаш балдар экен. Алтоо чыгып кетти го. Алты жаш бала. Жаш балдар. Э, чыгыш дедим, э, бүгүн айтка силерге майрамга дуа кылышып койду. Бай Чечек деген парк бар экен го мына жерде. Ошол жерге паркка алып келдим, э. Адамды карагыла бул паркта вообще го. Адамдарды карагыла. Адамдар вообще көп экен, э. Баардыгы кетип атат. Ушундай. Кичине эс алайынчы, туугандар, вообще ысып кетти эшикте. 5-6 заказ кылдым. Бир заказ эле акча берди, баягы биринчи клиент. Кино болуп кетти биринчи заказ. Кичине эс алайлы. Туугандар, Жалал Абадка мынандай домдор курулуптур, мына карагыла. Өтө сонун болуптур, э. Элитный домдор. Ким ушул жерде жашаса, кайф болсо керек, э. Сонун курулуптур, э. Молодцы, красавчики. Дагы тиякта курулуп атат экен. Так, биз мына жерден солго жүрөт экенбиз, а? А так мощно болуптур, э. Мощно болуптур. Мощно чыгыптыр, жигиттер. Туугандар, жумуш түгөтүп атам. Вообще 5 заказ кылдым Жалал Абадта. Үйгө кетип атам. Потому что үйгө барып, бүгүн үйдө кичине жумуштарым бар, туугандар, тияк бияк дегендей. Кичине айлантырып балдарда. Ошондой. Силерге Жалал Абадта контент кылып койдум да кичине. Дагы келебиз, туугандар. Дагы келип тартабыз Жалал Абадта. Мына механикеде кичине кыйналып атам. Дагы келип тартабыз Жалал Абадта. Просто бүгүн айтка кичине келип тартып койдум да контент. Баардыгыңарга рахмат чоң. Видео до конца көргөндөр үчүн. Ким колдоп, лайк басып, жакшы комментарий жазгандарга дагы чоң рахмат, туугандар. Дагы акырында айтып коеюн. Баардыгыңарга айт майрам мубарак болсун, жигиттер. Өзбек бир туугандарым, кыргыз бир туугандарым, эжелерим, апаларым, баардыгыңарга. Биз үйгө кеттик, туугандар. Үйгө барып эми өзүбүздүн жумуштарды кылайлы. Силерди эстен чыгарбайын деп атам да. Силерди эстен чыгарбай, силер үчүн ушундай контент тартып коеюн деп атам. Вообще жок болуп кетпейин деп, силерге связьге чыгып, ушундай болушунча видеолор тартып коюп атам, туугандар. Колдоп койгула. Азыр машинаны мойка кылабыз, бир самомойкага кирип, анан үйгө Базар Коргонго айдайбыз, жигиттер. Баардыгыңарга ийгилик. Ассаламу алейкум, шахадан.